Assalamu alaikum urmattu, KG Press kanalının körüçleri urmattu, mekendeşler urmattu, Kırgızstanlıklar, kutmanduğu kününgüzler menen. Bugün biz Oştoğu Japalak Unağı Bazarına geldik. Bul çağırlısta dağı Japalak Unağı Bazarında turgan unağalardın bağısı menen tanışağız. Eğer de unağı alam degen maksatınızlar bolsa, nazar salıp, köngül bölüp, mınavuşul çağırlıştı karap durunuzlar, unağalardın bardık sırtkı içki abalını çağırılgan jılın Abiyomun sizlerge toluğuraq maalumat berip keteğiz. Biz menen birge oltırınızlar. Anda birinci ele tanışa turgan bul. Mına uşul Seşka ülgüsünde guna Mercedes Benz. 99-cu jılı çıkarılgan levi rul mekanika. 1.8 Abiyom esinin telefon nomerlerini jazıp alınızlar. Bu Seşkanın bağısı 230 000 som. Классик. Она бир багаж ачылабы? Андан ары дагы түз жүрөбүз. Дагы бир 124-чү кузов. Ешка. Булуна 91-чи жылы чыгарылган 2-3 объём. Мерс 230 дейт. Эсинин телефон номерлерин бир катар жазып коебуз. Çalıp baylanışağız, surayız. Bu 124. Kuzuf dağı Yeşka. Tam bir içki salandı görelç. Oho, levi rul. Mekanik eken karabkası. Polni elektro paket, linoleum salıngan. Buna paraktörün körünüzdür, taza. Ya, bağız kan çeken aga? 170 000 som. 170 000 som deyit bu Yeşkanı. Urmattu mekendeşler, urmattu bizdin kanaldın körüçülörü. Biz tüz jürebiz. Bu jerde dağı bir Tayota Yeştima turat. Yeştimanın birinci kuzovu. Kök tüstü. Dın astı biyik. Astını köterip koyan okşayt. Oho, 2003 yılı çıkarlıktır. Dizel abiyomu 2. Rasko 78 deyit. Esinin telefon nomerlerini yazıp alınızlar. Dizel eken bir ok. Öte ekonomik dey. Tayota Yeştima levi rul. Kana bir esmenin salamdaşkança bağısını bile elçe. Assalamu aleyküm. Kanda şaka. Desi oltlarınız. Kança de ota şaka. 6000 dolar. Levi rul. Mekanik eken daha bu. Zavaz köy ışınday bu. Ушундай дагы бар экен да эсим ана. Өтө жакшы экен. 6000 доллар дейт. Заводской левый руль, механика. Өтө жакшы уна экен. Таксиге айтат дагы. Эки объем кыйналбайбы? Нормально бирок. Нормально экен. Дизель дейт. Е бул кара түстөгүм не машина деп ойлойсуздар? Бул албетте сиздер издеген Toyota Camry 30-чу кузов. Левый руль кара түстө чекчейип турат бул короз. 2004-чү жылы чыгарылган 2.4 объём, жакшы жайы газ бензин. 910 литр расход. Люк бар экен. Өтө жакшы карап тур бирок машинаны. Ана маштан ачың ака. О. Автозапуск бар экен, полный электро пакет. Левый руль, автомат коробка. Я бу камерин басы канча ака? 7000 доллар дейт. Бул 30-чу кузов. Пактрониктер бар экен мына, көрүңүздөр. Пактроник сенсор бар экен. Мына ушул Камрини таанышкандан кийин дагы бир серебристий түстөгү сиз издеген Hyundai Starex. Бул асты бийик. Өтө таксиге айта турган, толуу жайга айта турган дагы бир унаа. Я кызалат болбой отура бериңиздер ака, өзүңүздөр тартпайм. Бул Starex'тин баасы канча экен бир билейинчи. 330 000 сом дейт. Дымоходту ачып койуптур же заводской ушундай окшойт.
2002 жылы чыгарылган 2.4 объем дизелдейт. Эсинин телефон номерлерин жазып коюңуздар. Левый руль механика. Турбина бу? Өтө күчтүү экен да анда. Левый руль механика. 170 000 километр жүрүптүр, пробеги аз. Болсо канча экен мунун? 290 000 беребиз. 290 000 сомго бересиздер. Бул машинага спрос көбүрөөк да, ушундай болсун сурап койсок болбойт. Мына парокторун дагы көрүңүздөр, таза. Астыда таза, чириги жок. Астыда чириги жокпу? Жок, вообще. Вообще жок дейт. Бул дагы бир Хонда. Хонда дейт. Хонда менен Тойота көбөйө берсин. Серебристий түстөгү ашербы? 2001 жылы чыгарылган 1.6 объем. Эсинин телефон номерлерин жазып алыңыздар. Бул унаанын сырткы абалын бир катар көрөбүз. Ички абалын көргөнчө ээсинен баасын сурайбыз. Бул сервини канча деди болду экен, а? Сурагандар көп бирок. Левый руль. Механика дейт. Баасы канча экен баасы? 350 атабыз. 350 000 сом. Кеми бар. Кеми бар дейт. Оо, мына. Акам серьезный туруп айтып койду. Кеми бар дейт. Канча мына Мерс дагы? Анда дагы бул ашербинин артында турган дагы бир унаа. Бул 210 кузов. Серебристий түстөгү Мерседес. Бул объему канча болду экен, а? 3-2 болгондо мен жөн эле кулап калат элем. 99 жылы чыгарылган 3-2 экен. Газ бензин дейт. Охо. Бул эке баасы канча баасы мунун? 6. 6? Ушулар сал түшпөй койду да, мен өзүм алайын деп жүрөт элем. Өтө кызыгам да мен өз ушул унаага. Левый руль автомат коробка. Элеганс дейт. Полный электропакет. Оо, парокторун караңыздар. Парокту караң, парокту. Парогу таза экен. Өзү машинанын кандай экенини пароктон эле билсе болот. Кыргызстандын жолунда парогу калбайт да негизи машинанынчы. Бул Мерседестин жанында турган дагы бир короз. Тойота Камри, Сараковка, 40-чу кузов. Рестайлинг. 45-пи бул? Рестайлинг. 45-пи? 2010 жылы чыгарылган 2.5 объем. Эсинин телефон номерлерин жазыңыздар. Баасы 10 000 доллар дейт. Муну салон эле көрсөтпөй эле коеюн, а? 2010. Түшүнүктүү да. Керек да. Мунун жанында дагы бир унаанын реалдуу баасын угасыздар. Ак түстөгү Hyundai Avanta 2. Жылы канча экен мунун? 2005 объем. 1.5 объем. Левый руль, кожный салон. Канчага түштү экен? 200 000 сомго түштү. Мына ушул Аванта 200 000 сомго түштү. 200 000 сомго сатып алышты. Левый руль, автомат коробка, кожный салон. Унаанын реалдуу баасы менен тааныштыңыздар, урматтуу туугандар. Дагы бир Хонда серви 1 менен таанышабыз. Сборкасы американский сборка, правый руль, автомат коробка. 96 жылы чыгарылган 2 объем. Эсинин телефон номерлерин жазып коюңуздар или меняю дейт. Бул Хонда сервинин баасы канча экен баасы? Баасын билейинчи мен. Бул Хонда сервинин баасы 280 000 сом. Я мен неге? Не машинага мен? Любой. Любой машинаңыздар болсо алмаштырам десеңиздер сунуштай бериңиздер. Американский сборка, правый руль, автомат коробка, Honda CR-V 1. Анан дагы бир CR-V'дан кийин көпчүлүк адамдар издеген. Кыргызстандык жарандардын бардыгы сүйгөн. Бул Honda Step. Бул дагы саргыч күмүш түскөн. Бул RF3 2001 жылы чыгарылган 2 объем. 350 000 сом дейт баасына. Телефон номерлери жазып калыңыздар.
Үстептин болор баасы канча экен? Линолеум салынып турастыга. Болору 320. 320 миң сом. Бир пробегти көрсөтүңүзчү? Пробег көрсөтөйүн бул. Көрсөтүңүзчү бул. 378 миң сом. 375 8 миң километр жүрүптүр. Баасын айта берип, сомго тилим такалып калыптыр. Дагы 600 миң километр жүрө бересиздер. Ойлонбой. Миллионга чейин боло берет бул стептер. Анда дагы бир